Эгерде сиз тез чарчап, бир ысып, бир үшүп, сиздин месячный ыңыз калыбынан келбей атса же болбосо башыңыз аябай ооруп, кечке ооруса, анда сизге эстроген жетишпейт. Эстроген — аялдык жыныстык гормон. Кыз жыныстык жетиле баштаганда эстрогендер өзүнүн миссиясын аткара баштайт, кызды кийин боюна бүтүүсүнө, маткасын төрөткө даярдай баштайт. Ушундай керектүү гормон болуп эсептелинет. Бирок жаш өткөн сайын аялдын яичниктери ушул гормонду иштеп чыгарбай калат. Бул белгилер көбүнчө менопауза, климакс болгон учурунда аябай жакшы белгиленет жана жаңы төрөп бүткөндөн кийин дагы гормональный сбой болот. Эң негизги белгилери бул ысып тердөө, чыжыгуу, уйкунун бузулушу, кыжырдануу, депрессия, маанайдын тез өзгөрүшү, чарчоо, салмак кошуу, кан басымынын жогорулашы, булчуңдардын жана муундардын оорушу, жыныстык каалоонун төмөндөшү, чачтын түшүшү жана башка ушуга окшогон жагдайлар болсо, анда.